Адамга өлүм төшөгү келгенде периштелер бара калат экен, тууган достору бара калат экен, туугандары, жакындары. Периштелер айтат экен: «Мада каддама», акыретке эмне жиберди экен ушул адам десе, туугандары, достору, жакындары айтат экен: «Маза аххара», бизге эмне таштап кетти бул дейт. Адам туугандары барып, бизге эмне таштап кетти, дүнүйө таштап кетти, кантип өлөбүз деп атат. Периштелер келип атат, таштап кеттиң эмес, алдыга жиберди, эмнени жиберди деп атат. Намаз алдыга кеттиби, кеткен жокпу? Азыр жума окудук го, бул кетти. А садака кылганыңыз, зикир кылганыңыз, жакшы иштериңиз баардыгы алдыга кетет, сизден алдыга кетет. Күнөө иштериңиз дагы, арам иштер дагы алдыга кетет, тияктан күтүп алат. Ошон үчүн айтат: «Мада каддама», эмнени алдыга кетирди экен а дейт. Жакшы кетирсе, анда жакшылык, жаман кетирсе, чатак.